Ардактуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кеч! Сиздер көрүп жаткан жетинчи каналдагы «Таланттуу апалар» телепрограммасы. «Таланттуу апалар» бүгүн өзгөчө бир өнөрдүн, таланттын ээлерин сиздерге тартуулайт. Себеп дегенде, жазмакер акындар айтат экен: «Мен акынмын, ырга жакынмын», – деп. Жалпы биздин акындар, «Алака» эл аралык коомдук фондунун мүчөлөрү сиздер үчүн мекен үчүн, мекенди сүйгөн патриоттук ырларын окуп берет. Сиздер бизден алыстабаңыздар. Мына ошол акындарыбыздын өнөрүн, акындарыбыздын талантын биз менен бирге көрүп, биз менен бирге баалап, баамдап отуруңуздар. Кыргыз туусу. Көтөрөлү кыргызымдын байрагын, көккө бөлөп Ала Тоомдун аймагын, желбиретип жети дубан жериме жеткирели кыргыз туунун ардагын. Ыйык бизге кыргызымдын желеги, бабалардын тартуулаган белеги. Кемеңгерлер кан жандарын аябай калтырышкан куттуу заман себеби. Эр Манастын урпактары уланат, дем күч алып, туу көтөрүп кубанат. Намыска бек кыргызымдын тарыхы түбөлүктүү бузулбастан куралат. Толкуп турсун тоолук элдин байрагы, кемибесин кыраандардын каймагы. Санжырасы сан кылымды саймалап, сансыз болсун салтанаттуу майрамы. Санжырасы сан кылымды саймалап, сансыз болсун салтанаттуу майрамы. Кенен ачып эркиндиктин эшигин, терметкенбиз теңчиликтин бешигин. Ой тилектер орундалып буюрса, биз татыдык кеңчиликтин кешигин. Артта калды оор күндөрдүн баарысы, жан өрөгөн жаштары да карысы. Алдыбыздан чыга келди жаркырап жашообуздун жаңачылык маңызы. Көтөрөлү башты бийик көкөлөп, жакшы турмуш жоболорун бөпөлөп. Кайрылбасын үстөмдүктүн үлгүсү, кыйып турган кендирлерди өгөөлөп. Жыгылбасын өлкөбүздүн туулары, бурулбасын башкаларга суулары. Чагымчылдар чарпып өтүп канатын, чачылбасын чатактардын уулары. Күндөн күнгө күч алалы, өсөлү, өркүндөөнүн өңүтүнө көчөлү. Кыргыз деген ыйык атты тастыктап, түгөнбөгөн түпкүлүккө өтөлү. Кыргыз деген ыйык атты тастыктап, түгөнбөгөн түпкүлүккө өтөлү. Күрпүлдөгүм, атагың күпүлдөгөн күрпүлдөгүм. Күч берет баарыбызга сенин демиң. Күжүрман жаштарың бар коюнуңда, бейкапар өмүр сүрөт бүткүл элиң. Күрпүлдөк, сендей өттү бала чагым, чаң чачып тала түсүн араладым. Кайрылбай өттү кетти жаштык убак, аттиң ай убагында баалабадым. Өткөргөн өмүрүмө сыймыктанам, ыр жазып аста болсо сага сунам. Бир гана тилегеним мен өзүңдөн, топурак буйрусунчу көздү жумсам. Тил барда кыргыз бар. Кыргыз деген атыбызды жоготпой, биргеликте эл жеримди ойлойлу. Улут баркын бийиктикке көтөрүп, кыргыз туусун жан дил менен коргойлу. Тилиң да бар, дилиң да бар, унутпа. Кыргыз деген каныңды сен тунукта, өнүктүрүп өйдөлөтүп алып жүр. Көңүл бурбай көөдөн көркүн курутпа. Тил болбосо улут дагы жоголот. Эне сүттөн бала өсүп торолот. Ишенели өсүп жаткан балдарга, буйрусалар кенен жолдо оңолот. Калк каадасын, үрп адатты жоготпой, ынтымактуу жашайлычы жомоктой. Эгемендик энчисине ээ болдук, жолубузду тоскоолдорго торотпой. Мекеним, ыйыгым, алтын бешигим, өзүңдөн татамын өлбөстөн кешиген. Төрөлүп чоңойдум тоо ташың аралап, өзүңө арнаймын мекендик сезимим. Туптунук сууларың тазалык абаңда, буулуккан бурул суу агылат жылгаңда. Жайкалып жашыл төр жайылткан килемдей, кудурет өзүңдү бейиштоо кылганда. Те бийик аскаңда бүркүттүң шаңшыган, уларың безенип таңдарда атырган. Кай берен кийиктер боор тартып жол салат, керемет кооздугуң. Тоолоруң жашырган. Жашоону сүйүп жашаймын, жашоону сүйүп жашаймын. Жадырап күнүм күлгөндөй, жан дүйнөм турсун бүр ачып, жайнаган жайлоо гүлүндөй. Жашоону сүйүп жашаймын. Бир боорлорум барында татыктуу жашап өтөйүн балдай турмуш шаңында. Жашоону сүйүп жашаймын. Дүйнөдө тынчтык барында, бейкуттук болсун ааламда, батпасын элим кайгыга. Улуу кыргыз кыргызмын деп жашаган. Кыялдарда кылымдарың өтсө да, кымбат сенин мекениңди унутпа. Кыйкыра бер, үнүң бийик чыгаттыр, кыйрабасын бирок журтуң курутпа. Мезгилдердей өтсүн мейли өмүрүң, мекениңден калбас болсун көңүлүң. Менменсинип жаша мейли бай болуп, мекен жериң коргоо жолун дуруста. Эсендиги кымбат эли журтуңдун, эр жүрөк бол, калкың үчүн кулпургун. Эркин күчтүү чек арага бек болуп, ооз ачылбас болсун сенин кулпуңдун. Өрт сыяктуу ар намысың кеч калба, өбөк болгун мекен туусун бек карма. Көөдөнүңдү бүтүн элиң ээлесин, мекен үчүн кызматыңдан кеч калба. Улутпуз биз кылымдарга жашаган, урпагыбыз Манас атын атаган. Улуу муунду дайым сыйлап өтөбүз, улуу кыргыз кыргызмын деп жашаган. Бар бакыт чүйүмдө, береке канаты жайылган, ырыскы кең жайык табылган, тумардай туу туткан мекеним ташына гүл чыгып жарылган. Сар каймак, сары өзөн айылым, түшүмдүү мал жайылдуу жайыгы, тарыхкы таң калткан дүйнөнү сандаган кылымдын агымы. Мекен дейт улуттун түрлөрү, мээнеттен ар бир үй гүлдөдү, баардыгын батырган чүйүмдүн кучагы бейиштей гүлдөдү. Бакытты издедик чүйүмдөн, бар бакыт жеримде үйүлгөн, куттаарып ынтымак чакырган, чүйүмдө эл жашайт сүйүнгөн. Улуу элбиз, элим менин сыймыктанып даңктанам. Үрп адаты аздек деген барктаган, берешендик айкөлдүгү жагынан тең келбейт го кыргызыма башка жан. Уламалап санжырасын калтырган улуу элбиз ар намыстуу байыртан, жалындаган жүрөгүндө жалы бар, желбиресин көк асама жайылган. Ыраазымын кыргыз болуп келгенге, ак жолукту башыбызга бергенге, ак калпагын бийик тутуп илгертен, улуурагын калтырышкан белекке. Куттуу болсун кыргызымдын майрамы, арубакка намыска бек балдары, кыргыз үчүн жанын кылыч учунда, улуу Манас урпактары андагы. Кайда жүрсөң боор басам өзүңө, мактана алам кыргыз деген сөзүңө, биримдикте ааламды бүт багынткан, ынтымак бол ыйык элим бөлүнбө. Кайтты бизден жалаң жаштык элеби, жаш куракка эркелебейбиз эми, токтоо тартып уялыңкы мүнөздөр өзгөрүлбөй карылыкка кирели. Сыпаалыгың көңүлүмдү нас кылып, жакшы сөздү жүрөгүңө жаз кылып, сырты сулуу үлбүрөгөн жаштыгым, көп эстедим жан дүйнөмдү мас кылып. Жаштык узап, майрам күндөр алыстап, мезгил менен кошо барам табыштап, жаштык мастык эске түшүп шараптар, түбөлүккө мөөр басып калышмак. Эстен кетпейт таттуу кыял кездерим, кел татайын ашыктыктын шербетин, ак сүйүүмдү баалап алган асылым, ашыктык кез эми текке кетпесин. Ырчыларсын ыр болот ырдап келген жерине ырыс менен кут конот дейт. Чындыгында Алака эл аралык коомдук фондунда жалаң эле акындар эмес, анын арасында оончуларыбыз да бар, таланттуу өнөр адамдары бар. Алардын бири Болот Сыдыков агайыбыз сиздер үчүн бир жагымдуу чыгарма аткарып берсин. Жалпы кабыл алыңыздар. Сырымдың ачкан жок элем, жаңы ишигиң айткан жок элем. Адамзатта беш колу тең эмес, абайлай көр, жаным, сок элең. Азыр бизде беш колу тең эмес, абайлай көр, жаным, сок элең. Көрүштүк деп айта көрбөгүн, өбүштүк деп айта көрбөгүн. Бузуку көп, сак болуп экен, бузуп жүргөн бизге өңдөрүң. Бузуку көп, сак бол берекем, бузуп жүргөн бизге өңдөрүң. Көчө сөзүн ташып кымбатын, көрүнгөндөр ушак кылбасын. Көрө албастар тузак тартышып, көрө алдымда шаң сынбасын. Көрө албастар тузак тартышып, көз алдымда шаң сынбасын. Жан сырымдың ачкан жок элем, жан кишиге айткан жок элем. Азыр бизде беш колу тең эмес, абайлай көр, жаным, сок элең. Абайлай көр, жаным, сок элең. Август айындагы эң жакшы майрамдардын бири бул 31-август. Кыргызстан эгемендүүлүк алгандан бери, өзүңүздөр билесиздер, мыкты мыкты жетишкендиктерге жетип келет. Ал эми мына ошолордун катарында биздин жазмакер акындарыбыз да бар. Акындарыбыз өздөрүнүн ырларын китеп бетине түшүрүп, жалпы элге, жалпы журтка тартуулап жаткан чагы. Мына ошол акындарыбыздын өз калемине таандык жакшы бир ырларды чогуу тыңдап угалы. Мекеним Кыргызстан. Киндик кан тамган жерим Кыргызстан. Жер жоктор теңдеши жок асыл мекен. Тоолоруң, таштарың да сулуу сенин, ачасың келгендерге койнуң кенен. Көз жоосун алат терек карагайың, көк жашыл тулаң чөбүң, арчаларың, гүлдөрү жайнап турса тоо бетинде, тамшантып суктандырат далайларын. Булагы тоодон ылдый шаркыраган, туптунук каухардай жаркыраган, жайылып этегинде малы жатса, жериме суктанчудай ар бир адам. Мөңгүсү кар кетпеген аска зоосу, көк тиреп кыйры жок бийик тоосу, жаратылыш койнунда эс аласың, канбаган сулуулукка көздүн жоосу. Жаратылыш койнунда эс аласың, канбаган сулуулукка көздүн жоосу. Кут болсун эгемендүүлүк майрамы. Кутту болсун эгемендүү майрамыбыз. Көктө калкып желбиресин байрагыбыз, алып учуп көңүлдөр бийиктикке, кубанычтан жаркысын маанайыбыз. Береке кут төгүлсүн мекенимде, бейпилдик бекем орноп эл жеримде, барчылык токчулугу бекем орноп, жагымдуу көлкү чачсын сезимдерге. Көрктөнүп табигатта жашыл шибер, түрлөнтүп булбул куш обон салсын, тамылжып таттуу уйкуда мемирешип, тынчтыкта жашап элим кубансын. Көркөмү сонун кулпуруп өсүп жоогазын, айлана кооз жыпарын чачса керемет, жылуулук берип күн дагы нурун аябай, жашыл тулаң көрктөнүп турсун теребел. Жылуулук берип күн дагы нурун аябай, жашыл тулаң көрктөнүп турсун теребел. Кыргызстан. Асыл жерди мекендеген Кыргызстан. Кышта жылуу, жайда салкын ала тооң, сан жетпеген өзөн суулар агылат, заң кайышкан бийик-бийик аска зооң. Кыргызстан туулган жерим, мекеним, кимдер билбейт байлыгы мол экенин. Баш ийели, мыйзамда бар зор талап, иш иштейли, ден соолукту биз карап, асыл жердин баалуулугун барктайлы, ата баба салтын тутуп бек кармап. Кыргызстан — туулган жерим, мекеним, ыйык жерди мекендеген өз элим. Биз кыргызбыз, тегим менен сүйүнгөн, жети атабыз эмгектенип жең түргөн, жоо чабышып кол алышкан күндөрдө бир түндүккө баш батырып өз өнгүн. Кыргызстан — туулган жерим, мекеним, кылымдарга кыргыз туусун көтөргүн. Бишкегим, кагылайын ичикенен, Бишкегим, жашыл шаарым, жаш куракка дем берген. Жети дубан элим жашайт учурда ынтымактуу өмүр сүрүп бир келген. Шаркыратмаң булактарың шылдырайт, тоолорунан аркар кулжа чубурат, улар үнү ушунчалык мукамдуу, жаңырыгы музыкадай угулат. Көркөмүңө көз тойбойт го, Бишкегим, ырчы, чоорчу акындарда калды издериң. Рыспай Какен, Жолдошбек чыйыр салган, элестетем басып өткөн жерлериң. Чыгаандарың сенден билим алышкан, өсө бергин, алтын уям, Бишкегим. Чыгаандарың сенден билим алышкан, өсө бергин, алтын уям, Бишкегим. Сактайлы кыргызымдын улуттугун. Эй, кыргызым, улутуңду танбагын, өз тилиңди өгөйлөтүп чанбагын. Кыргыз болуп төрөлдүңбү, кыргызсың, башка элди туурап кайда барасың? Өзүбүздүн каада салтты сыйлагын, желбиретип көтөргүн кыргыз байрагын. Башка улутту өздектеп ээрчибестен, өз улутуң кадырлап сыйлагын. Өзүбүздүн үрп адатты сактагын, өзгөлөргө кызыгып көз артпагын, акарат кылып өз элиңе келечектин убалына калбагын. Кыргызсыңбы, кыргыз деп соксун жүрөгүң, кыргыз үчүн арнагын бүт өмүрүң. Суусун ичип, абасын жутуп турасыңбы, салым кошуп тилегин кыргыз өссүн. Бийикке көтөрөлү кыргыз туусун, сактайлы кыргызымдын улуттугун. Аяламга жаңырсын кыргыз үнү, жарык чачсын дүйнөгө кыргыз көлү, жарык чачсын дүйнөгө кыргыз жүзү. Асыл жерим, сагынычтын кемесин минип алып, баратамын өзүңө сапар алып, чаң жыттанган көчөңдүн жытын искеп, түнөгүмө кайтамын кубат алып. Балалыкты өткөргөн ал күндөрүм кайра келбейт экинчи кайталанып, ажайып кооз сулуулук өзүңдө бар, карегиме жашырам кумарланып. Тоо булбулу Токтогул айылым менин, балалыгым өткөргөм кечип чаңын, көөдөнүмдө көп ырлар жазыла элек, мээримиң бар мээримиңдей энекемдин. Көөдөнүмдө көп ырлар жазыла элек, мээримиң бар мээримиңдей энекемдин. Мекеним, суу ичип мөлтүр тунук кулагыңдан, жетилгем ойноп күлүп кучагыңдан, көк тиреп арча кайың зоокаларың, келгенди кеткес кылып кумарланткан. Кере жутуп абаңдан тузуң таткам, кооздугун көр чычканды араласаң, теңебеймин башкаларга ыйык мекен, кандардын шаарысың сен байырлаган. Жаркыраган Токтогул көлү өзүң, элимдин үмүтүсүң, жүрөгүсүң, каралчудай шамшыкал туздуу кениң, суктандырып күч кубат берет демиң. Кара болчудай шамшыкал туздуу кениң, суктандырып күч кубат берет демиң. Өсө бер, Кыргызстан, агарып таңдаратып канат жаят, жылуулук нурун чачып күн жылмаят, жарашып жарык күндөр өтүп жатат, айларда бири-биринен жолун карап, жылдарда жылаттайым санды кошуп, жашообуз бактаалай ырыс тосуп, адамдар жүрөгүнө ыйман толуп, карылар бата берсин максат кошуп, жаштарда жолдорунан адашпасын, өркүндөп өсө берген кыргыз калкым, көркүңө көрк кошулуп алгалай бер, арышың кенен ташта, Кыргызстаным. Ала Тоо, асыл мекеним, айкашып турат асман жер, атагы дүйнө уккан эл, аталар барктап баккан жер. Тоолоруң бийик өскөн жер, чокусу бийик нур чалып, күн нурун алгач өпкөн жер. Айланам сенден, кыргыз эл, ардактап сенин атыңды. Ак калпак кийген кыргызым, апамдай көргөн ынагым, жакшырым жазып ырдадым. Ала Тоо асман тиреген, ак бата айтып тиленем, жалынды алып өзүңдөн жашоомдо жанып күбөлөнөм. Эне тилим өгөйлөндү. Эне тилди баалай албай, барктабай жүргөндөйбүз, көкүрөккө сактабай, өгөйлөнүп кире албай жаткансыйт, такылдатып өз эшигин каккылай. Өңгө тилдер аралады, каптады, эне тилим өз ордуна батпады. Ар бир сүйлөм арасына кыпчылып, чоочун сөздөр жайланыша баштады. Тили менен улут келген сакталып, кыргыз болуп таза сүйлөп даңкталып, онтоп турат ооругандай жүрөгү, кечиктирбей сактайлычы жар салып. Кадырына жетели деп тилимдин, сыздап турат жан дүйнөсү дилимдин. Келгилечи, көтөрөлү бийикке, тили менен улуулугун элимдин. Айылымы сагындым. Сагынып мен айылыма барсамбы, бийик бийик тоолоруна чыксамбы, балалыкта изим калган кырларды элестетип дастан кылып жазсамбы. Чоң көчөдө кубалашмай ойногом, кечке чуркап оюнга эч тойбогом. Өткөн тура бир капарсыз күндөрүм, ошол кезде азыр эстеп толгоном. Башталганда жайдын ысык аптабы, чыкпайт элек дарыядан сайдагы, сууга түшүп беттерибиз кубарып, кайда кеткен балалык кез андагы. Конок болуп барам азыр айылга, апакемди, бир тууганды сагына, кээ бирлерди тааный албай карайлайм, болдумбу мен айылыма каймана. 30 жылдык тарыхты эскерейин, не таптык, не жоготтук учурунда. Демократия, эркиндик багыты жок, даяр белек жашоого кеп ушунда. Жер бөлүндү, чарчыга чачыранды, каалагандай ар кими жер ээледи. Өтмүштү алмабыш ойлободук, баш аламан түйшүктүү күн келээрди. Эл бөлүндү, күл тартып көмөчүнө, өзүмчүлдүк өкүмү сайран куруп, дос тууганды кайдыгер мыкчып алган, кошунага бөлүшпөй айран курут. Чек аралар бөлүндү, чычкан өтпөй, аркөйүздө казагым өзөн бойлоп, беркөйүздө кыргызым улутунат, тосмос жок катышкан күндү ойлоп. Меймандостук салтыбыз салкын тартып, мамилелер үзүлдү жомок болуп, көп улуттуу элибиз союз эле, өз элимде жүргөнсүйүм конок болуп. Сатыдан ашуу ашып шатайлына, коноктоп куда сөөктөр түшөр эле, чек ара ынтымагы жайлуу болсо, чечилбеген чыр чатак өтөр беле. Тарыхтын талабыбы ушул күндөр, кимине керек болсо сурап алсын, үзүлбөй учугулап алакабыз, ырдан курган көпүрө кулабасын, казак кыргыз мамиле өрүш алсын. Керек беле афган согуш элиме, бөөдө өлүм чоочун элдин жеринде, канчалаган жаш өмүрлөр кыйылды, ойрон болду гүлдөр жапжаш кезинде. Кайтпай калды нечендеген уландар, эр токумсуз калды нечен буудандар, эне күттү, жар күттү, жол карап, томсорушат топурактан суугандар. Акыйкатсыз апаат жүрүп 10 жылы, бөрк ал десе баш алгандын кыймылы, керек беле алакасыз өлкөдө жанды берип, болбосо же чындыгы. Кыргызыма таандык мүнөз жалтанбас, жигиттер жок өз милдетин аткарбас, душмандарга каршы огун чыгарып, Афганистан тоолорунда ат барбас. Калды сөөгү көмүлбөй да билинбей, мүчөлөрү ар кай жерде бириндей, шейит кетти кайран гана боз балдар, чын дүйнөдө бейиштин ак гүлүндөй. Тузу буйруп аман эсен келгендер, тобокелге өз өмүрүн бергендер, 30 жылдык майрамыңар кут болсун, ооматы жок. Афган согуш жеңгендер, 30 жылдык майрамыңар кут болсун, насип этип аман эсен келгендер. Кучагы жылуу кең Чүйүм, сагындым бала кезди, өткөн күндү, жоогазын терип жүргөн кең Чүйүмдү. Кең талаалар жалпыз жыты жыттанган, түркүн куш сайрап, тоо жаңырган күнүңдү. Кең Чүйүмдү ойгонгон назик ак сүйүүм, махабатым черттирген сезим, сулуу сүйүүм, бир өзүңдү сагынып ала салган, кучагыңда бой жеткен мен кызыл гүлүң. Асыл Чүйүм кучагына батырган, жаманым жаап, жакшы жагым ашырган, бир мен эмес, жети дубан элдери Ала Тоодой көрүп сен деп мактанган. Чүйүм менин, кучагы кең өз үйүм, мүрөк суудай дем күч берген үмүтүм, Кыргызстан эркин өлкөм, мекеним, гүлдөп өссүн, өркүндөй бер, кең Чүйүм. Кыргызстан эркин өлкөм, мекеним, өркүндөй бер, гүлдөй бергин, кең Чүйүм. Бул жашоодо жакшы адамдар көрк болуп, жакшылыкка колун созот күч болуп жүргөндөр көп. Элес албай келебиз эскерүүгө убакыттар жок болуп. Сен билбеген, мен сезбеген көп ишти бүтүрсө да, мактанганын ким билди? Жетим жесир колунда жок жандарга чын көңүлдөн жан ачаарын билдикпи? Колдон келген жакшылыгын аябай, кары жашпы же балабы карабай, атын айтпай, сооп иштерин көп кылган жакшыларды чыны койдук санабай. Кээ бирине тамак ашты мол берди, там салгын деп үйү жокко жер берди, саап ичсе деп балапандай балдарга жетелетип торпок менен уй берди. Караганы багары жок карыны камкорлукка алып карап тынбады, күнү түнү жаны тынбай чырылдап, баардык күчүн соопчулукка жумшады. Колдон алып жол таппаган эченди үйрөттү го бакты тигип тиккенди, короосунда маарап турган малы жок жакырга да унутпады бергенди. Мындай жанды жаратканым колдосун, бутту тоскон каршы жандар оңбосун, каат жашоосун гүлгө айланткан элинин мыкты жандын кайгысы эч болбосун. Каат жашоосун гүлгө айланткан элинин мыкты жандын кайгысы эч болбосун. Мына, ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр биздин акындардын мыкты мыкты мекен жөнүндө, мекенди сүйүү жөнүндө ырларын окуп атасыздар, угуп атасыздар. Ал эми менин жанымда ошол Алака эл аралык коомдук фондунун жетекчиси, төрайымы десек болот, Кундуз Маматова акын эжекебиз отурат. Кундуз эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн ушундай жаркыраган күндү сиз менен ушундай сонун абада, сонун таза жерде, кооз жерде отурганыма кубанычтамын. Негизи эле мына ошол фонд боюнча сүйлөшөлүк. Алака эл аралык коомдук фонду качан түзүлдү? Анан азыркы ыр окуп аткан биздин жалпы акындар ошолордун мүчөсү дейт. Канча мүчө бар топто? Бул Алака эл аралык коомдук фонду 2023-жылы 8-мартта, эме, 8-декабрда түзүлгөн. Азыр 8 айдын жүзү болуп калды. Биз азыр бүгүнкү телесъемкага, биздин телевиденияга тартылган биздин 15тен ашык мүчөбүз келип тартылып, өздөрүнүн чыгармаларын тартуулап кетишти. Негизинен бизде ошол 8 айдын ичинде көптөгөн мүчөлөр кабыл алынды: Казакстан, Өзбекстан, каракалпак, чет мамлекеттерден, Азербайжанды кошкондо беш алты мамлекеттин акындарынын башы биригип, биздин чакан коомдук фондубуз чоң коомдук фонддордун катарын толуктап баратат. Жаңы ачылган коомдук фонд экен. Анан бирок биздин ырларды, азыр апаларыбыздын, аталарыбыздын ырларын окуп турсак, абдан бир мекенди сүйүү, мекенди тарбиялоо. Анын үстүндө мына алдыда 31-август Эгемендүүлүк күнүбүз келе атат. Бүгүн атайын ушундай ырларды алып келдиңиздерби мекен жөнүндө? Ооба, биздин акындарыбыздын жашы дагы орто, жашы дагы улгайып калган акындарыбыз дагы бар. Бирок баардыгы жаштары улуу болгону менен чыгармачылыктагы жаш акындар катарында деп аталып эсептелебиз. Булардын чыгармалары ушул негизгисинен мобул биздин Эгемендүүлүк күнүбүзгө арнап жазган ырларын элине тартуу кылышты окшойт. Баардыгы эле ошол мекен жөнүндө, мекенди сүйгөндүгүн ырларын алып келишти го. Анда эми келиңиз, сиз дагы бир мекен жөнүндө бир жакшы ыр окуп бериң. Кайсыл ырыңызды окуп бересиз? Себеп дегенде, сизди биз билебиз, калеми курч акынсыз. Мыкты китептерди жарык көргөн сиздин ырларыңыздын жыйнагында. Анан азыр мекен жөнүндө кайсыл, негизи апалар көбүнчө ушул телефонго жазып алат окшойсуңар ырларыңарды, э? Мен, туура айтасың, мен негизи бул ырымды жатка эле билем. Эми неме да, сактык да керек да анча мынча. Келиңиз. Мен дагы ошол көпчүлүктөн калбай, ошол мекен жөнүндөгү «Ата журтум» деген ырымды окуп берейин. Тыңдап күндө айтылчу кептериме, себепкерсиң максатыма жеткениме. Ата журтум, койнуңду кенен ачтың эрке кыял көгүчкөндөй кептериңе. Кубат алып жапжашыл тулаңдан бойго жеттим, аска зоолуу турагыңдан. Жылик толуп жүрөгүмө сүйүү конду шимип ичип тиш какшаткан булагыңдан. Кан жанымдан айланып ынагыңа, билик болом жагылчу чырагыңа. Ой кырыңдан эргүү алып омон созсом, күч бере көр тоолук эрке уларыңа. Ар бир таңда ой кошосуң ойлорума, эргүү койбой жетелейт ой боюма. Арча, кайың, бадалда сени даңктап айланамын сайрап турган торгоюңа. Чагылгандай аскаңа тийип өтөм, дастан жазып бекемдеп чийип өтөм. Кызыл тууңдун бооруна ырлар менен кыраан куштай бийигиңе илип өтөм. Желдей желем эркин тулпар күлүгүңдөй, сулуу жерди көрбөдүм бийигиңдей. Жар чегиңе жармашып чимирилем табылгыңдан жасалган ийигиңдей. Аябай эле кол чабуулар болсун. Кандай сонун чыгарма, чындыгында жүрөктү дирилдеткен, мекенге болгон сүйүүнү, патриоттук сезимди ойготкон ырлар да. Анан мына ошол «Алакай» эл аралык коомдук фонду деп атабыз. Бул фондко акындар өздөрү кайрылабы, мен ушундай ырларымды чыгарам, же сиз атайын, баягы азыр интернет деген курчуп жаткан заман, өзүңүз табасызбы же өздөрү келип катталабы? Бизде негизинен бул «Алакай» эл аралык коомдук фондундагы жалпы мүчөлөрдүн айрымдары мурдадан эле чогуу жүргөн калемдештерибиз, айрымдарын жаңыдан катарыбызды толуктоп атат. Айрыкча мына акыркы 8 айдын акыркы 3 ай, 4 айында бизде аябай катуу иштер болуп, чет элдерге чыгып, чыгармачылык сапарлар менен барып келгенден кийин биздин дагы катарларыбыз көбөйдү десек болот. Себеби дегенде, Казакстанга бир эмес, эки жолу бардык, ал жактан дагы мүчөлөрүбүз көбөйдү. Андан кийин сайт аркылуу, азыркы неменин Фейсбук аркылуу көптөгөн калемдештер кайрылып, биздин катарыбызды дагы толуктап келатат. Ошентип көбөйүп атабыз. Буюрса, баягы айтып коет го, сандан сапатка деп. Анан ошол акындардын ырларын дагы баягы китепке чыгарарда же бир эфирге чыгарда же радиого барарда бир өзүңүз карап коесузбу, бул жерин мынтип оңдош керек экен, бул жери мындай ката бар экен деп, жетекчи катары? Жетекчи катары бул ырларды акындар жазып эле чыга калышпайт. Себеби дегенде, ыр талкуулар болуп турат: бул ырың болот, бул ырың болбойт, бул сабың болот, бул сабың болбойт дегендей. Жакшы, анда кийинки ырды өзүңүздүн калемиңиз, курч акын катары кайсыл ырды окуп берейин деп атасыз? Мен дагы эле өзүмдүн калемиме таандык бир ырды окуп берсем, «Бактылуулар арасындамын» деген. Аябай эле. Себеби дегенде, бүгүн жалаң менин бактылуу акындарым келди. Бактылуу акындар бактылуу элге бактылуу ырларды тартуулады. Мен дагы ошолордун катарындамын. Аябай эле, кеттик. Өкүндүрүп, өрт чалып турган дүйнөм, өрөпкүүдөн тар болуп кийген күрмөм, өпкө боорду аралап, ыза толуп, бүчүлөнбөй көзүнөн сынган түймөм, жеңип дагы жеңилгенде согуп бир муш, жерден алып жерге урган ушул турмуш жетегинде жетелеп бара жатып, маңдайыма жазыптыр не бир укмуш. Жетүүчүдөй марага теминемин, жекирүүдө жерге кире кемигемин, өжөрлүктөн өчөшүп кежир болуп, мына көрчү, кежейгеним кежигемдин. Каректерден издегеним үзүм мээрим, боёолуктан биле албай эмне дээрим, ак караны түшүнүп жол тапкыча тагдыр өкчөп бактымды баскан мөөрүн. Тилейм күндө жакшылык жатаарымда, тоскоолдуктар жол тоспо сапарымда, темир кепич кийсем да бара берем артта калбай бактылуунун катарында. Темир кепич кийсем да бара жатам, менин ордум бактылуунун катарында. Аябай эле сонун чыгарма. Эң башкысы, бактылуу адамдар бактылуу көз ирмемдерде мыкты ырлар жаратат. Өзгөчө бир айтат, акындардын жүрөгү ушундай назик болот деп. Анан сизге илхом кайсыл убакта келет? Негизинде акындарга кайсыл убакта келет илхом? Эми мен башкалар үчүн билбейм, айта албайм, бирок. Башкалар үчүн эч нерсе деп айта албайм. Мен өзүмдүн ар кандай убакта жазам. Мисалы, мен атайын ыр жазуу үчүн убактымды бөлбөймүн деле. Кээде мындай жакшы ыр окуганда, жакшы ырларды укканда же бир кайгырганда, көпчүлүктөй эле же кайгырганда, же кубанганда, толкунданганда, башкысынан толкунданганда, кандайдыр бир эргүү келип калса, ошону кармап калышка аракет кылам мен деле көпчүлүктүн бир катары эле. Жакшы, рахмат. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Кундуз эже да айтты, эң башкысы бактылуубуз, баарыбыз бактылуу турмушта бактылуу ырлар чыгаралы деп. Чындыгында, аалам жарылса, акындын жүрөгү аркылуу өтөт дейт. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Сиздин ушул «Алакай» эл аралык коомдук фонду мыкты мыкты баягы мүчөлөрдүн санын дагы толуктай берсин, атагыңыздар ааламга жетсин, даңкыңыздар далайга жетсин. Ал эми 7-каналдагы, урматтуу телекөрүүчүлөр, «Таланттуу апалар» телепрограммасы сиздер көрүп жаткан. Биз эфирибизди жыйынтыктабайбыз, себеп дегенде азыр биз мына ушул «Алакай» эл аралык коомдук фондунун дагы бир мүчөсү, таланттуу агабыз Болот Сыдыков агабыздын аткаруусунда бир жагымдуу чыгарма болсун, кабыл алыңыздар. Каранын үзгөн күйлүктөй ал күндөр калды капкайда, арчалуу беттиң этектей айылдашы конгон чаккайда, кайда, кайда, кайра, кайра эңсеткен ошол жаз кайда? Кулундай туйлап жарышып, ышкынын тергени бел кайда? Самайды көккө сапырып ойногон эрке жел кайда? Барбың айла калды кайда, сен кайда, бүгүн мен кайда? Күлүктү минип туйлатып, жылкы айдап түшүп маңдайдан, кымыздын гүлү андагы кете элек але таңдайдан. Бирге болгон, бирге конгон конуштар эч саргайган. Ал күндөр келбей кетсе да, айрылбай үмүтү жакшы ойдон, өзгөртүп мезгили тагдырды, өмүрлөр өргө тап койгон. Бирок ойдон биз ойногон арчалар деле жаш бойдон, бирок ойдон биз ойногон арчалар деле жаш бойдон. Эй, арчалар деле жаш бойдон. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер чындыгында мекен жөнүндө мыкты мыкты ырларды окудуңуздар. Алардын баардыгы «Алака» эл аралык коомдук фондунун мүчөлөрү, анын жетекчиси Кундуз эжеке отурат. Кундуз эже, ишиңизге ийгилик. Ушу менен бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайлык. «Алака» эл аралык коомдук фондунун акындары, мыкты жазмакерлер десек болот, ырларын уктуңуздар. Анын жетекчиси биздин Кундуз эжеке отурат. Эми, Кундуз эжеке, эфирибиз дагы соңуна келип жетти. Эркин микрофон берейин, жалпы кыргыз элине бир сизден бир жакшы каалоо тилек болсун. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар. Сиздердин баардыгыңыздарга үй бүлөлүк бакыт, чың ден соолук, бакубатчылык, дөөлөт каалаймын. Мынау келе жаткан эгемендүү майрамыңыздар кут болсун, элибиз тынч болсун, дүйнө тынч болсун. Рахмат, сиздер дагы күндөн күнгө арбып көбөйө бериңиздер, саныңыздар көбөйсүн. Ал эми 7-каналдагы «Таланттуу апалар» телепрограммасы сиздер үчүн эшиги ачык. Ар дайым келип, мыкты акындарды, жаш акындарды биздин теле аркылуу республика боюнча дүйнө жүзүнө таанытып бериңиз. Ыраазычылык билдирели. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер «Таланттуу апалар» телепрограммасын көрдүңүздөр. Сиздерде да мына ушундай акындык өнөрлөр болсо, жазмалык өнөрлөр болсо, кандай таланттар болсо, бизге кайрылыңыздар. Биздин «Таланттуу апалар» телепрограммасы сиздердин өнөрдү, сиздерди талант эл алдына алып чыкканга даяр. Сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруп, сак саламатта болуңуздар.